Мына ушул бышкангыштар Талас облысынын кең арал айылында чыгарылат. Бир күндө бул ишканадан 10 миңден ашык бышкангыш даяр болот. Аталган кыш заводу облустун тең жарымын сапаттуу курулуш материал менен камсыз кылууда. Бир данасы 12 сомдон бааланган бышкангышты сатып алууга кезек күткөндөр көп. Анын үстүнө жайгашкан жери да жакын. Негизи кирпич боюнча бизде сырттан келчи да, Оштон келчи, Жалал-Абаддан, Чүйдөн, Бишкектен, анан эми ал жактан келген албетте жол киреси кымбат болуп эме болот. Ошого улам биз аябай бул сфераны изилдеп 2 жыл документтер менен жүрүп, анан дагы 2 жыл муну куруп 4 жыл дегенде ишке кирген да. Анан иштеп баштаганыбызга 2022 жылдан баштап иштеп атабыз. Азыр Кудайга шүгүр, ошо Талас шаары, Талас району, Бакаята району, анан эми Карабура районунан да анча мынча келет. Элдин алышы жакшы. Бул жактан келип көрүп, ошо алып атабыз деп ыраазы болуп кетишип атат да. Бүгүнкү күндө баасы 12 сом болуп атат бизде өзүбүздө. Бул кыштар бир гана жеке тургундардын турак жай салуудагы керектөөсүн эле эмес, Таласта күч алган мектеп бала бакча курулуштарына да жумшалууда. Заводдун жетекчилиги баасынды сапатка койгон. Топурак да ылайыктуу болуп, курамы мыкты. Андан жасалган чийки кыштарды күнгө жайып, андан соң бул мешке алып кирип, от жагып бышырышат. Ушунун ичине полный кирпичтер закладывать этилет. Анан кийин полный кирпич толгондон кийин үстүнөн көмүр ташталат. Ичинде температура 1000 градуска чейин көтөрүлөт. 1000 градустан анан кийин барып кирпич бышат да. Үстүнөн ылдый көздөй дымоходтор шахматный түрүндө жайгашкан дымоходтор оттуу мындай үстүнөн ылдыйды көздөй капталга тартат да. Ошондо отушул кирпичтерди аралап өтөт. Ошо 1000 градуста барып анан кирпичтер бышат да. Өндүрүштө азыр 15 ашык жумушчу иштейт. Ар биринин өзүнө жүктөлгөн иши бар. Мисалы Виктор Кравченко заводдун технологу. Ал улам мешке көз салып, кыштын сапаттуу болуп бышуусун карайт. Бышырабыз да кирпичти, чекини бышкан кылабыз. Температура 800 градустан 1000 градуска чейин. Анан берде балдар 3 бала иштейт 6 сааттан. 6 саат иштейт, 12 саат бош. Ошо 3 баланын көзөмөлүндө мен ошолорду карап мен жүрөм. Сапатына жооп беребиз да биз. Үстүнө эме салабыз да көмүр. 8000 кирпич 8 саатта бышат. А так жакшы эле сапаттар, жакшы эле биякта 3 жыл болду иштеп жүргөнү. Бул технолог болуп ошол. Аталган завод жыл сайын Кең Арал айыл өкмөтүнө 50 000 дана кышты бекер берет. Ал аймактагы бала бакча жана башка курулуштарга жумшалат. Ошондой эле 500 000 сомго жакын салык төлөйт. Эскерте кетсек, заводду курууга ишкерге Бакубат Талас азыркы Альянс Алтын деп өзгөртүлгөн фонд жеңилдетилген пайыз менен насыя берген. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Орманов, ЛТР, Талас облусу.